Assalamu alaikum. Амансыздар урматтуу көрүүчүлөр, жалпы тез кабар каналынын көрүүчүлөрү. Көңүл буруңуздар, Бишкек шаарынын Арчабешик конушунан сатыла турган үй бар. Дарегине силерге тагыраак чоң жолдон түшүндүрүп коеюн. Бул Чортоков көчөсү, тетиги Ылдыйда магистрал көчөсү кесилишет. Эгер Баха магистралдан күн батышты карап келсеңиздер, Чортоков көчөсүнөн бери сол тарапка тоого карап бурласыздар. Ылдый бурулсаңыздар 4-чү Горбаницага кетип каласыздар. Эгерде 4-чү Горбаницадан өйдө тарапка чыккан болсоңуздар, магистралдан бери өткөнүңүздөрдөн кийин эле сол тараптан 2-чү көчө, бул Онарча көчөсү. Кирип туруп эле оң тарапка бурулуп, биринчи эле семеркадан оңго бурулсаңыздар 216-чы даректеги үй. Эгер Чортоков көчөсүнөн өйдө тарапка чыксаңыздар, анда тетиги жерде маршруттук катамдын токтой турган орду бар. Бул жерде болсо мынакей маршруткалар каттайт, автобустар каттайт, кыскасы өтө сонун жерден сатылат экен. Туугандар, мен сатыла турган үйгө келип калдым. Онарча көчөсү 216Б дареги. Мына ушул Онарча көчөсү менен келсеңиздер, биринчи эле оң тарапка бурулган семерка Алыкулов көчөсүнө параллель болуп калат экен. Дал мына ушул эки кабаттуу өзгөчө европейский стилде салынган, планировкасы өтө жакшы пландалган үй сатууга коюлду. Участогу 3 соток. Бул жерде болсо мынакей ушул Пескоблоктон баштап, мына бул Пескоблокко чейин экен. Мурда өзүңүздөр байкагандай, бул үй чогуу болуп турган экен. Азыр эми бөлүнүп, бул жагына үй салынган. Өзүңүздөр каалаган жерден дарбазасын ачып аласыздар, мен силерге кирип көрсөтө берейин. Бул семерка демекчи туугандар, кээ бириңиздер суроо берип каласыздар, бул семерка мына ушундай кенен жайгашкан тупиковый көчө болуп калат. Бул жерде мынакей көрдүңүздөрбү? Чоң көчөдөн киргениңиздерден кийин 5-6 үй ушул жерде жайгашкан. Мына ушул семеркадан күнгөй жакты карап турган 216Б дарегинде Онарча 216Б эки кабаттуу жаңы салынган үй сатууга коюлуп атат. Арчабешиктен көбүнчөңүздөр үй сурайсыздар, арзан үй болсо айтып койгула депчи. Мына бул сиздерге сонун вариант мынакей. Ичинде жалпы 4 бөлмө экен, туурасы бир 7-8 метрдей, узуну бир 10 метрге жакын. Жакыныраактан көрсөтөйлү, бул жерде газ кирген, суу кирген, канализация кирген, кыскасы бардык коммуникациясы бар. Бул жакта сырткы курулуштардан бир дааратканы бар экен, анан үй салынган. Үй болсо көрүп турганыңыздардай колонна, бетон бүт армированный жасалган. Мындан сырткары дубалдары бүт газоблок каражатынан жасалыптыр. Күн чыгыш тарабында эки терезеси турат. Мынакей узуну бир 10 метр, туурасы бир 8 метрдей болгон мына ушул эки кабаттуу тыпыйган үй экен. Жумуштардан фундамент бүткөн, дубалдар көтөрүлгөн, айнек терезеси коюлган, ортосу тосулган, комнаталар бөлүнгөн, ичи кумшубак, электричествосу тартылган. Кыскасы ПСО. Өзүңүздөр каалагандай ремонтту жасап аласыздар. Бул жерден кирет экенсиздер. Мынакей бул жери прихожка, терраса деп койсок болот. Мындан ары бул жагында мынакей кааласаңыздар эшик коюп, же болбосо европейский стилде ушундай эле ачык калтырып койсоңуздар болот экен. Мынакей эшиктин артында дагы бут кийим койгонго, башка нерселерди койгонго бир аз орундугу бар экен. Газоблок каражатынан салынган, ичи уже бүт кумшагы бүтүптүр. Сыртын деле билесиздер, утепление кылбайт, сразу эле клей менен эле швап траверстин кылып койсоңуздар болот. Так, бул жери прихожкасы. Сол жакта мынакей бир кладовка бөлмөсүнү кылсаңыздар болот экен, же болбосо электричество тура турган орун боюнча калса болот экен. Так, оң тарабында болсо кухня, чоң кухня экен, узуну 4,5-5 метр, туурасы 3 метр чоң кухня. Бул жагында кухонный мебель. Бул жагында болсо мынакей көчө тарапты караган чоң терезеси бар. Астында бүт засыпкасы бүткөн, стяжка боло элек экен. Бул жагында суу турбалары тартылган, канализация турбаларынан бүт улап даярдап коюптур. Кыскасы евроремонт жумушу калган. Мынакей үстүнө дагы ноязбыны тыштап коюптур, утепление болгон, ортосу балка менен бөлүнүптүр. Пластик терезелер коюлган, подоконниктер коюлган, эшик жана евроремонттордун жасайсыздар. Бул коридорунда болсо негизи мына жерде дараткананын орду бар экен. Көрүп турганыңыздардай суу турбалары кирген, бул жерден тосулуп мына жер бурчу дараткана жана душевой ушул тарапта болот экен. Мындан ары өтсөңүздөр, бул жакта чоң комната, коноктордун бөлмөсү. Мына туурасы бир 7 метрден ашыгыраак, узуну туурасы 3-3,5 метрдей болгон чоң коноктордун бөлмөсү. Үйдүн артында огороду мына ушундай бир
Бұл жағында бір 1,5 метр, тетік жағы мына 3-4 метрдей аралық қалып тұр. Емі очоқ қана қаласаңыздар, салып алсаңыздар, ол жол болсаң, 1-2 көше толтырғызып қойсаңыздар болады екен. Мына ол үйдің нарқылы беті уже азыр екінші тұрсыдан көресіздер, Алықұлов көшесі екінші линия болып қалады екен. Өте соның бүт электромонтаждары бүткен, точкаларына шейін келген су трубалардағы бүт монтаждалып тұр. Қысқасы, ремонтқа даяр. Келбеле бұйырса, жақсы дизайнмен ремонтты баштай бересіздер. Бұл жерден екінші қабатқа шығамыз, жүріңіздер. Бисмилла деп. Екінші қабатта екі бөлме бар екен. Анан холл менен үш бөлме болып қалады. Бұл жерде шыққаныңыздарда эле холл, жана бірінші этаждағыдай бұл жаққа душ туалет қоссоңыздар болады екен. Эми қалаушылар мына ушул бурчка душ туалет қоссоңыздар болады. Бұл жаққа жана қылдыйдағыдай эле чоң зал, қонақтардың бөлмесі. Мынакей. Ең негізгісі ауасы өте таза, мына тоого жакын жер, караңыздарчы, өтө сонун. Бул жак асфальт, маршрутка бүт жүрөт автобустардан бери. Бул жак болсо мынакей чоң комната. Муну каласаңыздар кыздардын, балдардын бөлмөсү кылып, эки бөлмө кылып койсоңуздар болот экен. Бөлмө чоң, эки терезеси бар демекчи. Мунан ары бул жакта мына жүк жыйма, кладовка кылганга дагы орун кенен. Электромонтаждар экинчи этаждын точкаларына, автоматтарына бул жака чогултуп коюп тур. Бул жагында болсо мына ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Сонун караңыздар. Бул жакта балкон бар жана ылдыйдан байкаганыңыздардай эле балкондон чыкканда балкон бир ширина 1.70-1.60 чыгат. Узуну мына ушул үйдүн туурасында экен. Караңыздар. Бул жакта бүт перегородкасына айнектен коюп койсоңуздар, буюрса мына күнчыгышты карап чак жайып турат экен. Сонун. Басына силерге айтайлы, басы $75,000 сурап тур. Сүйлөшүү жолдору бар экен. Телефон номерлерге чаласыздар, сүйлөшүп баалашсаңыздар болот. Телефон номерлерибизди калтырып койдук. Эгер көрөм дей турган болсоңуздар, Арчебешик конушу 10 арча көчөсү болуп калат, 216. Азыр картадан 214 десеңиздер, дал ушул жерге тушуна келип калат экенсиздер. Өтө сонун. Газоблок каражаты, бул уже жылуу каражат, утеплениянын кереги жок. Сразу эле сыртынан шыбак кылып эле рем эмесине отделкасын жасап кое бересиздер. Бул жакта мына 50 сантиметрдей аралык бар дейт дубал эме кылганга. Анан үйдүн артында кичинекей орундугу бар экен. Ушундай сонун үй салынып тур. Баасы $75,000. Кызыккандар чалып байланышып көрүңүздөр.